Тышкы карызды биз качан токтотобуз алышты? Качан биз түз инвестицияга шарт түзүп беребиз? Түз инвестицияга. Азыр бүгүнкү күндө элибиз эмне үчүн нааразы болуп атат? Анткени биз алган акчаны анын үй бүлөсүнө, анын жашоо турмушуна таасири болбой атат. Ошондуктан алар нааразы болуп атышат. Түз инвестициялар келип, келгиле, ушу түз инвестиция келсе, ошол жумуш орундары түзсө, ошолорду 5-10 жылга биз салыктан бошотойлук. Мына биз, «Өнүгүү прогресс» фракциясы, азыр мына мыйзам долбоорун иштеп чыгып атабыз. Эгерде ким 10 миллиондон доллардан жогору инвестиция алып келген болсо, подоходный салыктан жана соцфонддон бошотулбайт, калган 5 жылга бошотулсун деп. Мына ошондо анан кийин эгерде биз түз инвестицияларга шарт түзүп берсек, ошондо тышкы карыздан азаят. Бул бир. Экинчиси мына Кыскараак. Экинчиси, мына China Road жол куруп атат. Ал тиги транспорт министрлиги, анын офиси эле болуп калды. Келип ал сунуш берип атат: келгиле, кредит алгыла бизден, келгенде бул жолду куруп берелик деп. А бирок ал жол таасири барбы? 10 000 жашаган жерге жол курабызбы же 200 000 жашаган жер, эл бар жерде жол курабызбы? Ушул жерде приоритет тармактарды караш керек. Анан айыл чарба багытында көбүрөөк көңүл буруш керек. Мына Өмүрбек Чиркешович айтып кетти, болгону 500 миллион эле алыптыр. Мына ошон үчүн бул жерде көбүрөөк айыл чарбага багытталса, ошондо анан кийин биздин элибиз, биздин жөнөкөй жараныбыз, айылда жашап аткан, таасири болот Рахмат. жашоо турмушуна.